Баткендин тоо ташын, өрүк зарын жанынан артык сүйгөндөр анык баатырлар. Кандуу күндөрдүн, азалуу айлардын очогу болдуң, Баткеним. Тынчтыгың бекем болсо экен. Атадай камкор, энедей мээримдүү Чүйүм, бооруңа батырдың, канатыңа калкаладың. Кебелбей керилип, эч качан жок дебедиң. Ылайым, жок дебе, берекем, Сары Өзөн. Ооматы бийик Ош жергем, сагынычтын ордосу болдуң. Миңдеп сандап жер кезип кеткен уул кыздарыңдын сагынычы сенсиң. Кусалык кайтып, кучагыңа кубаныч толсо экен. Нарын дарыябыз — өлкөбүздүн бүтүндөй энергиясы. Нарыным, сага жөлөк боло албай жатабыз. Мезгил сыноосу ушундай. Сен айкөлсүң, пейилиң тоодой. Ысык Көл, жер эненин карегисиң, улуу тарыхтын күбөсү сенсиң. Уюткубуз, ырыскыбыз сенсиң, көл эне. Ак кемеңди терметип, ак калпак элиң менен эсен бол. Падыша ата, Беш Арал, Арслан Баб, Сары Челек кереметтери, Токтогул суу сактагычы — теңдешсиз байлык. Ылайым, ошол байлыгың бөксөрбөсүн. Кутмандуу Жалал Абад. Кыргыздын өзөгү Манас. Таласты жердеген элде Манастын купуя кубаты, эрки, намысы бар. Таласым, таянычым, кароол чокуңдан мекенди күзөтүп, бекем тур. Мейли, анын көчөлөрү тар, абасы кир, таштандысы көп болсун. Мейли, анын мектептери, бала бакчалары аз, жашоочуларынын маанайы суз болсун. Биз Бишкекти сүйүүгө милдеттүүбүз, анткени андан башка борборубуз жок. Жашообуздун маңызы сенсиң, Кыргызстан. Сенин тууңду түшүрбөйбүз. Альянс партиясы, №3, Курама Темир, Курч болот.